Assalomu alaykum, hurmatli YouTube ko'ruvchilar, jana shunday ile Qirg'izistonliklar, mekendeshler, amansizlarmi? Assalomu alaykum. Efirde sizler menen tez xabarning Bishkekdagi xabarchisi. Bugun 30 noyabr biz Belovskiy ayl aymağına jaqın Sterenko degen ayılğa keldik. Belovskiyden 7 km alıstıkta jaygaşkan. Biz ушул айылда бүгүн сатылуучу букаларга келдик. Герефорд породасындагы Россиядан болгондо дагы Алтайдан алынган таза Герефорд букалары бар экен. 6 айдан 10 айга чейинки букалар Алтайдан алынган. Мына биз ошол букаларды сиздерге көрсөтөбүз. Анда эмесе букаларга кызыксаңыз же болбосо фермер болсоңуз, бир арасында чоң бука бар экен. Таза Герефорд дейт аны. Ошол бука мындайча айтканда тукум уруктук алууга алынган экен. Мына мен азыр сарайга келдим, ичинде ээси күтүп атат. Россиядан жакында эле алынган, Алтайдан. Мына анда эмесе мекендештер, биз сарайга кирдик. Мына биз айткан 44 баш Герефорд букалар, жаныбызда ээси дагы бар. Бул букалар Мелис акебизге таандык. Ассалому алейкум, Мелис аке. Алейкум. Кандайсыз? Жакшы, жакшы. Иштериңиз болуп атат? Жакшы. Фермерликти баштапсыз да? Ооба, ооба. Мына сарайда жаңы түшүптүр. Алтайдан алынган жаңы жаш букалар экен, э? Канча күн болду булардын келгенине? Келген бир нече болду? Бир жума болду дейтми? Алтайдан алыныпты. Эт багытындагы букалар. Канча суткада келет экен Алтайдан? Арыктап этин качырса керек, э, келгиче? 4 суткадан 5 суткага чейин. Мына биз таң эрте ушул айылга келдик, азыр көрсөтүп жатабыз. Артынан да өтүп көрсөтөбүз. Мына Герефорд букаларын билсеңиздер керек көбүсүңүздөр. Анан ушундай түз келбетте болот, көп негизи эт багытында. Жана биз айткан мына урук алуу үчүн алынган таза Герефорд дейт. Келиңизчи. Бул 2 жаш, э? Бул 2 жаш. Бул каяктан алынды бул эми? Жумушларга кошулуп келдиби? Алтайдан келди бул да. Бул да Алтайдан келиптир, э? Тукум алганы келиптир да бул. Бул дагы сатылабы негизи? Бул дагы сатылат. Кана, анда эмесе биз бааларын айтайык. Ушул букадан баштаңыз биринчи баасыны. Канча дейсиз бул буканы? Мунун баасы келишим баада. Келишим баада. Келишим баада. Так баа койду экен силерде. Так баасы жок, келишим баада бардыгы эле. Баары келишим баада болуп калабы? Ошол чоң букадан башкасы 45 миңден 60 миңге чейин. Мисалы, мындай чоңдор, мыналар. Булар чоңдорбу, э? Булар могу эт түйрөп экен эми. Ооба. Ушуну канча дейсиз? Ушулар 60 миң. 60 миң? Канча айлык булар? Булар 1 жашар. Булар 1 жашар. Ошондо 10 айлыкчы 1 жашка толдубу? Жок, толмайт. Эми толот, э? Январда. Кичирээктеричи? Могу жакта да бир кичирээги бар экен мына. Кичирээктери 45 миңден башталат. 45 миңден? Дүн калса түшүп да бересиз да. Ооба. Соодаласа да болот, э? Ооба. Мына могу. Эң кичинекей усул окшойт. 45 миңден дейт. Герефорд букалар экен да, э? Моекте кара түстөгүсү да болобу, э, булардын? Болот. Кара түс бөлө экен. Азыр булар жем жейби же жөн эле чөп менен эле турабы? Жок, саман менен эле турат. Саман менен? Жем жей элек, жем эми башталат. Жем эми башталат. 44 баш букалар жалаң эркек, ургаачылары жок. Заказ алабыз, каласа алып келип беребиз. Россиядан заказды аласыздарбы? 15 күндө келет. 15 күндө келет экен. Биз кийинирээк телефон номерин айтып коебуз. Ушул номерлерге чалып заказ берсеңиздер да болот экен, алып келип берет экен. Келгенде каяка түшөт 15 күндөн кийинкиси? Бишкекке түшөт, Кыргызстан любой жерине жеткирген жардам да беребиз. Жеткирген жардам. Негизи Бишкек тарапка келет экен. Заказ берсеңиздер келишип жеткиргенге аракет кылат экен. Ош, Жалал абад ошол жактарга алып барбайсыздарбы? Жеткирип да берет экен. Артынан көрсөттүк. Могулар орто эттүү. Бир жума болду дейт келгени аны. Эми түшүнсөңүздөр керек, алыскы жолдо эттерин да качырса керек.
Бул бошоп кетиптир. Булар асоо дейт, колго үйрөтүлгөн эмес. Азырынча. Жанагындай эт алуучулар келсе, живой вестта сатып бересиздерби? Живой вестта сатып беребиз. Живой вестте кетирет экен мына эт түрлөрү. Үйгө барып бир 10 күн 10 күн карасаңыздар мына толуп этке да дап даяр болуп калат экен мына. Фундаменттери бар. Булар келгенде кандай болот экен? Аба өзгөрткөндө бир аз кыйналбайбы экен? Азыр ошо өзгөрүп аны анча-анчасы жөтөлөт байбы? Ошо аба алып отот азыр. Аа, моундай жөтөлгөндөр э? Бир эле 10 күн 10 күн ушундай болот. Анан үйрөнүп кетет. Анан үйрөнөт. 6 айдан өз толуу жерден келсе керек буларды э? Толуу жерден. Тоо ташка чыдамдуулугу кандай булардын эми? Тоого алып барып суугу? Суукка чыдамдуу 35-40 градуска чейин суукта жүрөт. 35-40 градуска чейин. Буларды эт багытында негизи. Ургашылардын сүттөрү кандай болот дейсиз? Ургашынын сүттөрү деле ушундай. Сүт. Жок, сүткө булар жок. Сүткө жок да э? Булар только этке. Мына. Тоо ташка дагы чыдамдуу, суукка дагы чыдамдуу дейт. Айылдарга барып деле баксаңыздар болот экен. 44 баш герофорд букалар. Кызыккандар, биз азыр телефон номерин калтырабыз. Фермерлер чалыңыздар айрыкча молдокта фундаменти бар жоон арты да жоон башы да жоон моюндары да жоон букалары бар экен тандап тандап ала бересиздер келип сатып алуу үчүн Мелис агабызга кайрыласыздар мен телефон номерин калтырайын 0553-33-44-93 жана о номерлери бар 0508-33-44-93 Россиядан 6 айдан алынган дагы бир жолу айталы. Варианттар дагы кылса болот да. Вариант жок. Вариант жокпу? Вариант жок дейт. Сатып алыңыздар, кайрылыңыздар. Кайсы номериңизде WhatsApp бар, Мелис байке? Мегакомдо. Мегакомдо WhatsApp бар. Россиядан дагы заказды берсеңиздер болот, алып кел берет. Анда эмесе Мелис байкеге чалып, тезирээк аракет кылыңыз, сатылып кетишке жетишип калыңыз. Жакшы парада дагы букалар экен. Ушуну менен биз бул видеонун соңуна келип жеттик. Видеонун бүтүрөрдөн алдын чыгарышты. Бүтүрөрдөн алдын тез кабардын телефон номерин калтырып кетебиз. Эгер кандайдыр бир жарнамаңыз же болбосо суранычыңыз болсо 0558-86-00-11 телефон номерлерине кайрылыңыздар. Тез кабардын WhatsApp номери. Саламатта калыңыздар, аман болуңуздар, урматтуу мекендештер.